Урматтуу достор, биз бүгүндөн баштап оригинал командасы эмес, оригинал мафиясы болуп кеткенбиз. Тосуп алыңыздар, оригинал Здорово, мафиясы. бандиты. Жигиттер, азыр биздин босс чыгат. Биздин босс келатканда кимде ким кол чаппаса, сразу атам. Түшүндүңөрбү? Түшүндүк. Босс келатат, кол чабабыз. Так, элдер, бул менин мафиям. Силерди бир четтен тааныштырып кетейин. Бул Бүркүт. Бул менин документ иштеримди бүтүрөт. А бул болсо Чаян. Эми Чаяндан ушундай үн чыкса керек дейм да, мен билбейм да ону. Бул менин баш кесерим, оң колум, жашыруун иштеримди бүтүрөт. А бул болсо Кобра. Түшүндүңөр да, бул менин катыным. Күлдүрөсүң, Кобра, күлдүрөсүң. Жигиттер, бул жерде эмне болуп жатат? Босс, бул жерде деген Өзбекстандан мафиялар келиптир. Бишкектен, Жалал Абадтан мафиялар келип, бүткүл эр алалык понт болот. Кандай? Эр алалык. Не дейсиң? Эр алалык понт. Эй, келесо, Кадыр Жарматов сага не эр алалык понт деп койчу эле? Бүгүн деген андай эмес. Бүгүн деген эр алалык. Эр алалык. Эр алалык. Саат нечисиники дегенден кийин эле ушул сөз турат экен. Бүгүн деген эл аралык. Во! Во, зорго айттым э. Эл аралык понт. Ооба. Мына ушул понтту ким чечет экен? Калыстар мафиясы чечет, босс. Калыстар мафиясы. Калыстар мафиясынын башчысы ким эле? Эрнест Дракон. Эрнест Дракон. Тааныйм, тааныйм. Уважуха. Бул убагында көп элдерди титиретчү. Кантип? Ушинтип көрдүңбү, мына титиреп атат мына. Андан кийин дагы Бишкек мафиясынын башчысы келиптир. Ким? Красавчик Эрма. Красавчик бекен? Өтө красавчик экен. Өтө красавчик бекен? Өтө. Анда жөн эле красавица деп койбойлубу? Күлдүрөсүң, Кобра, күлдүрөсүң. Босс. А? Ортодо дагы бир жылдызы жанып, ырчы мырза отурат, тааныдыңызбы? А, Фаридам, Фаридам, Фаридам дегенби? Ооба. Жок, тааныбадым. Дагы ким бар экен? Эң негизгиси Ош Бирим телемафиясынын башчысы келиптир. Ким? Абай. А, Абай. Мен буну тааныйм да. Бул бизге карыз да. Ооба. Азыр, ооба, Чаян, сен азыр мынтесиң. Абай бабай, деньги давай дейсиң. Түшүндүңбү? Түшүндүм, босс. Айт. Бабай, бабай, абай, абай. Не дейсиң? Давай, бабай, абай, давай. Жөн эле карызды кечип коелучу. Босс. А? Ушул калыстар тобу мафиясы биздин үстүбүздөн чечим чыгарыптыр. Кандай? Бүгүнкү оюнда киндиктен ылдый тамашалар ойнолбосун деп. А, киндик. Жалаң киндиктен өйдө тамашалар. А, киндиктен өйдө тамаша ойнойбузбу? Ооба. Кимде бар ошондой тамаша? Босс, менде бар, босс. Сенде барбы? Киндиктен өйдө, тарбиялык мааниси менен, босс. Молодец, ойно. Э, чоң кыз, көкүрөгүң базар жок экен, чоң кыз. Эй! Келесосуңбу? Босс, киндиктен өйдө болуп атпайбы? Туура, бирок. Ал жагы бар. Туура. Анда мындай кылабыз. Биз киндиктен өйдө ойнойбуз. Сен муюндан өйдө ойно. Түшүндүм. Түшүндүм, босс. Ойно. Э, чоң кыз, мурдуң тешиги, чоң кыз. Эй! Ойной эле койчу сен вообще. Анда көрөк, мына ушул элдин баарында, жигиттер, биздин товарды реклама кылып алалы. Туура. Бүркүт, даярсыңбы? Давай. Памперс. Өзүнө ишенбегендер үчүн ишенимдүү дос. Памперс. Болду, че, кобра. Так, жигиттер. Да. Бүгүн биз ушул понтту алышыбыз керек. Туура айтасыз. Понтту урушубуз керек. Туура. Убакыт келди. Андыктан, балдар, балдар. Босс! Рахмат, туугандар. Биздин биринчи эле тамашабыз мындай болсун. Ош шаарыбызда Индиядан келген студенттер аябай эле көбөйүп кетти. Бир баарыбыз билебиз, көрөбүз көчөдө индустар. Кашчы. Түртүнбөй өт, жетим. Ак көйлек киген, көк көйлек киген құрбыларым да бар. Эми болсо фантазияны жандырабыз, элестетебиз: короздор роддомго барып калса, кандай болот? Так. Аяш ушул жерде да. Ооба, ушул жерде. Чакыр. Так. И атын унутуп калдым. Тоок эмесиң да. Өзүнүн катынын да атын унутабы? Туурабы? Же тооктун аты Шурабы? Шура, Шура, Шура. Шура. Шура! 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 Оу. А? Төрөдүңбү? Ооба. Ким? Тукум. Куттуктайм. Тукум дейт го. Өзүңө окшоса керек, Шура. Кимге окшош экен? Жумурткага. Молодец. Окшоптур. Болду. Жаным, Оу. Курсагың ачпадыбы? Ачты. Анда ошол тукумду кууруп же. Урматтуу туугандар, бүгүн мына оригинал командасы мына ушундай сахнада ойногонуна туп туура 5 жыл болуптур. 5 жыл. Бүгүн биздин туулган күнүбүз, оригинал командасынын. Биз ошол ойноп баштаган кездеги балдар уже мына төрөлүп, 5ке чыгып калыптыр, мына. 5ке чыгып калыптыр. Жигиттер, ошол балдарды табыш керек, кеттик. Кеттик. Оригинал командасы, рахмат. Оригиналсың.